Дүйнөдөгү геосаясий абалдын тагыраагы Орусия Украина чатагынан кийинки финансылык экономикалык кырдаалдын эпкени Кыргызстанга да тийип узап бараткан аптада валюта базарында туруксуздук пайда болду. Мунун айынан доллардын сомго карата катышы өсүп, жума соңунда 1 доллар 100 сомду чапчыды. Мындан улам баалардын кескин өсүшүн алдын алуу үчүн экономика министрлиги антикризистик план иштеп чыкты. Президент Садыр Жапаров да бул абал боюнча элге кайрылуу жасап, акчаны алтын менен сактоого, акчалуу адамдарды чет элдик валютанын ордуна улуттук банктан алтын куймаларын сатып алууга чакырды. Өлкө башчынын мындай чакырыгынан кийин улуттук банкта алтын сатып алууну каалаган жарандардын катары калыңдаганы байкалган. Маселен 28 февралдан 2 мартка чейин улуттук банк 37 миллион сомго 6,5 килограммдай алтын куймаларын саткан. Кабарчыбыз Кутман Маматазим алтын куймаларынын баасы менен акча базарындагы абалга абай салып көрдү. Өлкөдө 2 жылдан бери 1 доллар 84 сомдун тегерегинде кармалып турган. Ушул жылдын 26 февралынан тартып дароо 10 сомго көтөрүлүп, кайра 1-2 сомго өйдө ылдый болуп турган кези. Кыргызстанда бир аптадан бери доллардын сомго карата курсу бир калыпта эмес. Бул дагы канча убакка созулары белгисиз. Анткени Россия менен Украинанын чатагынын артынан геосаясий абал тынч эмес. Мындан улам батыш өлкөлөрүнүн Россияга карата санкциялары албетте Кыргызстанга дагы тийиштүү. Анткени Кыргызстандын экономикасы Россия менен тыгыз байланышкан. Мындан улам кыргызстандыктар мына ушундай экономикадагы туруксуздукка каршы туруунун түрдүү жолдорун издеп жаткан кези. Кыргызстандын экономикасы Орусия менен тыгыз байланышта болгондуктан батыш өлкөлөрүнүн Кремльге карата санкциялары таасир этүүдө. Кошмо Штаттар Орусиянын борбордук банкына, финансы министрлигине, улуттук бакыттуулук фондуна, түз инвестициялар фондуна санкция салды. Эми Орусиянын борбордук банкы менен финансы министрлиги АКШ-дагы доллар түрүндөгү активдерин иштете албайт. Орус аскерлеринин Украинага кол салуусуна байланыштуу буга чейин Европа биримдиги дагы Орусиянын борбордук банкына санкция салып, анын эл аралык резервдерине бөгөт койгон. Москвадагы биржаларда 1 АКШ доллары 100-110 рубльдин тегерегинде, 1 евро 115-120 рубльдин айланасына чейин жеткен. Орусия Украинага кол салганга чейин 1 доллар 80 рубльге чейин, евро 90 рубльге чейин бааланып жаткан. Доллардын рубльга карата курсуна салыштырмалуу сомдун наркы туруктуу экени байкалат. Улуттук банк валюта рыногу талап кылса керектүү өлчөмдө интервенция кылууга даяр экенин билдирүүдө. Мекеменин алтын валюталык резерви 2 миллиард 764 миллион долларды түзөт жана 6 айга жетет. Улуттук банк 1993 жылы кабыл алынган өзгөрүлмөлүү алмашуу курсунун баягы колдонулуун улантат. Анын алкагында курстун динамикасы бул ички валюта рыногунда чет өлкө валютасына болгон суроо талаптын негизинде негизделет. Улуттук банк зарыл болгон учурда акча кредит саясатынын алкагында ички валюта рыногун жана ошондой эле финансы рыногун туркташтыруу үчүн керектүү болгон иш чараларды кабыл алууга даяр. Бүгүнкү күндө улуттук банктын резервтеринин көлөмү 2 миллиард 768 миллион АКШ долларын түзөт. Бул өлкөнүн 6 айлык боло турган импортунун баасын жабууга мүмкүнчүлүк берет. Улуттук банк тышкы финансы рыноктарын, соода жана экономика өнүктөш өлкөлөрдүн экономикасына көзөмөл жүргүзүп, мониторинг жүргүзүп атат. Керек болгон учурда акча кредит саясатынын инструменттерин колдонуу менен керектүү иш-чараларды жүргүзүүгө даяр. Украинадагы согуштун айынан батыш өлкөлөрү Россияга салган оор санкциялардын кесепетте Кыргызстанга эле эмес бүтүндөй борбордук Азия өлкөлөрүнө да тие турган болууда. Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан жана Кыргызстандын 100 миңдеген мигранттары Россияда эмгектенишет. Өткөн аптада Казакстандын улуттук банкы валюта рыногуна 98 миллион АКШ долларды интервенция жасап, акча рыногун турукташтырууга аракет жасады. Украинадагы согуш баштала электе Токаев коопсуздук кеңешин чакырып, Россияга салына турган эл аралык санкциялардан келе турган зыянды азайтуунун антикризистик чараларын иштеп чыгууну тапшырган. Доллардын куну жогорулап турган маалда президент Садыр Жапаров дүйнөдөгү кырдаалга байланыштуу кыргыз экономикасындагы жагдай боюнча кайрылуусунда чет элдик валюталарды сатып алып жаткан кыргызстандыктарды улуттук банктан алтын сатып алууга чакырды. Ар бир валютанын куну качат, биздин алтындын гана баасы өсөт. Ошол үчүн акчасы бар жарандарыбыз улуттук банктан алтын сатып алыңыздар. 1 граммдан баштап 13 килограммга чейинки алтын куймаларын каалаган көлөмдө сатып алсаңыздар болот. Чек жок. Башка өлкөлөргө алып чыгып кетүүгө да чек жок. Эч кандай төлөмдөр да жок. Ушундай шарт түзүп койдук. Капиталыңарды кагаз акча менен сактагандан көрө алтын менен сактаңыздар. Ошол эле улуттук банк сактап берет же ар ким кайда сактаса өзү билет. Алтын эч качан кунун жоготпойт. Керек болсо кайсы убакта болбосун, кайра эле улуттук банкка
сатып жиберсеңиздер болот. Улуттук банк учурдагы базар баасы кардар сатып жаткан малдын наркы кайсы баада болсо, ошол баа менен сатып алат. Ошентип кыргыз белеги долларга карата суроо талапты алтынга бурууга шарт түзүдү. Президенттин айтуусунда алтын сатып алган жарандар кайсы убакыт болбосун улуттук банкка кайра сатып эсе болот. Акчасын алтынга алмаштырууну каалагандар улуттук банктын сайтынан күн сайын маалымат алып турууга мүмкүнчүлүгү бар. 2022 жылдын 1 мартына карата алтын куймаларынын расмий баасы. Алтын куймаларынын 1 граммын сатып алуу 7603 сом 50 тыйын. Сатуу баасы 7641 сом 50 тыйын. 2 граммы 13556 сом. Кайра сатуу 13610 сом. 5 граммы сатып алуу 31264 сом 50 тыйын. Кайра сатуу 31358 сом 50 тыйын. 10 граммын сатып алуу 60035 сом. Сатуу баасы 60155 сом. 31.1 граммын сатып алуу 183855 сом. Кайра сатуу 186613 сом. 100 граммын сатып алуу 580819 сом. Сатуу баасы 598243 сом 50 тыйын. 2021 жылдын 11 айынын жыйынтыгында жалпы республика боюнча инфляция же керектөө бааларынын өсүүсү 9.7% түздү. Дээрлик 10%. Мындан улам инфляциядан уттурбоо үчүн кыргызстандыктар акчасын доллар менен сактоого көнгөн. Экономикалык негиздерден тышкары коомдогу дал ушул психологияда долларга болгон суроо талапты жогорулатууда деп эсептейт экономика боюнча серепчи Куан Чороев. Ушул кырдаалдын негизинде, психологиялык факторлор көп маанини ойлойт, ойнойт да. Ошол кандай информациялык фон, ошол бүгүнкү биздин Кыргызстан сомунун курсундагы ошол аныктап атат да. Россиядагы нерсе бизге албетте ар дайым келип турган жана келе берет. Бирок ушул кырдаалда бизде негизги азыркы максат ушу макроэкономикалык стабилдүүлүктү сактоодо. Биринчиден биз валюталык системабызды туруктуу кармоого бүт аракеттерибизди жумшашыбыз керек. Куан Чороев айтып жаткандай, элдин психологиясын акчаны доллар менен эмес, алтын менен сактоого көндүрүү кайсы бир деңгээлде валюта рыногунда туруктуулукту алып келет. Бүгүнкү күндө долларга байланууунун себеби 24 саат бою алмаштыруу оңой. Аймактардын негизги борборлорунда жеткиликтүү автоунаа, коро жай өңдүү мүлктөрдү доллар менен баалоого болот. Эгер алтынды пайдаланууда дал ушундай жеңилдесе, элдин акчасы баалуу металга айланышы толук мүмкүн деп эсептейт экономист Уран Садыгалиев. Мисалы азыр ушу валютага мындай суроо көп болуп, баасы көтөрүлөт деп да. Анан эгерде биз параллельно алтынды колдонсок, анда биз валюта сатып албайбыз да. Негизги ой ушунда болуп атат да азыркыдачы. Мен ойлойм, бул мындай кошомат деле эмес, бул туура ой да. Негизи биз жанакы жумуртканы бир корзинага салбашыбыз керек да, баарын тиги валютага, алтынга бир бөлүгүн, долларга бир бөлүгүн, сомго бир бөлүгүн дегендейчи. Экономист Уран Садыгалиевдин айтымында, эгер эл алтынды колдонууга өтсө, кадимки акча алмаштыруу базарындагыдай эле баалуу металды алып сатуу жагы өзүнөн өзү өнүгүү жолуна түшөт. Президент Садыр Жапаров алтын сатып алуу чакырыгынан кийин улуттук банкта алтын сатып алууну каалаган жарандардын кезеги көбөйгөнүн социалдык баракчасына жазды. 28 февралдан 2 мартка чейин улуттук банк 37.1 миллион сомго 6.4 кг алтын куймаларын саткан. Бул тууралуу улуттук банктын басма сөз кызматы билдирди. Экономика боюнча серепчи Уран Садыгалиев президенттин алтын боюнча сунушу акча базарына туруктуулук алып келет деп ишенет. Мисалы азыр элде 100 миң сом болсо да, анан ошого доллар албай, алтын алып койсо деле болот да. Негизи алтынга кайрылып келет деп мен жана айтып атпайм, тарыхын айтып аткан себебим азыр мамлекеттердин көбү ошо алтын резервдерин көбөйтүп атышат. Мисалы илгери Кытайдык аз болчу, азыр официалдык түрдө эле бир 3000-4000 келип калды, 1000 тоннагачы. А канчасы айтылбай келет да. Индиядагы мисалы, Россияда да резервдерин көбөйтүп атышат да. Ал эмнеге? Алтын менен улуттук банктар сактап атса, мамлекет сактап атса, эл эмне үчүн сактаса болбойт? Кыргыз бийлиги мындан башка да чараларды көрүп жатат. Садыр Жапаров министрлер кабинети тарабынан каачылыкка каршы иш чаралар иштелип чыкканын маалымдаган. Азыркы учурда министрлер кабинети анын үстүнөн иштеп жатат. Карылып жаткан чаралардын айрымдарын атай турган болсок, импортерлорго жеңилдетилген насияларды берүү, элди ун менен камсыздаган ишкерлерге салыктан жеңилдиктерди сунуштоо өңдүү пландар бар.
буйрса ошол иш чаралардын алкагында бир нече иш чаралар көрүнүп жатат. Биринчиден ошол курсту кармоо, экинчиден кийин бааларды туруктуу сактоо, үчүнчүдөн ошол болгон биздин поставщиктерге жеңилдетилген насыяларды берип, ошолордун оборотный капиталдарын колдоп берүү максатында эң негизгиси андан тышкары ошол ситуациябызда ушул кырдаалда азыркы болгон кырдаалдын алкагында баалардын кескин түрдө көбөйүп чоңойуп кетпешин ошолорду туруктуу сактоо иш аракеттери камтылган ушул планда. Кыргызстанда нефтинин кымбатташы азык-түлүк бааларына түздөн-түз таасир этет. Мунай ташуучулар ассоциациясынын кабарлашынча, келишимдер долларга карата түзүлгөндүктөн, эгер Американын акчасынын куну өссө, күйүүчү майданда баасы өсөт. Президенттин каатчылыкка каршы программа иштеп чыгуу тапшырмасынын алкагында мунай ташуучулар ассоциациясы менен өкмөт тыгыз иш алып барып, бааны кармап туруу боюнча алардын сунушун угуп жатат. Биз өзүбүздүн сунуштарды бердик да, мисалы үчүн биздин нефти трейдерлер мына айдын аягында Россиядагы нефти кайра иштетүү заводдору менен контракттар түзүп баштаганда биздин коммерциялык банктарда долларды жетишсиздик болот, же болбосо анын баасы жогорулашын айтылат. Ошондуктан бизге кандайдыр болсо да бир резерв карап турганга айына бир 50 миллион доллардын тегерегинде именно ошо биздин мунай ташуучу компанияларга карап берсе бизге бир жеңилдик болот эле деп. Андан тышкары азыр биздин ошол сатып алууга кандайдыр бир жеңилдик көрсөтүлгөн бир кредиттерди берген сунуштап атышат да. Ошону биз деле азыр айтып кеттик, эгерде бир айлык запастын теңин эле санап келсек, мына мунай ташуучу компанияларга бир 4-5 миллиард сомдун тегерегинде каражат керек болот да. Ошондой биз өзүбүздүн азыр баягы сунуштарыбызды айтып кеттик. Эми бүгүнкү күндө могу пландар бекилгенден кийин аны толугу менен көрөбүз да кандай болот экенин. 3 мартта Жогорку Кеңеш Украинадагы кырдаалга байланыштуу аткаруу бийлигинин өлкөнүн экономикасы, валюта базары жана башка тармактарда көрүп жаткан чаралары тууралуу маалыматты жабык эшик артында укту. Кутман Муатазим, Кубаныч Азимов, 5-канал, Аптасиреп.